Мен ошо Кудайдын жерге түшүпкөнү боюнча, арбайлардын жерге түшкөнү, инопланетандардын жерге түшкөнү боюнча айтып коеюн дедим. Вселенный же кыргыз тили менен айтканда аалам, 7 катар аалам. Жерде жашап өткөн эле адамдардын рухунан түптөлгөн. Мисалга жер эмнеден түптөлгөн дегендей, топурактан, таштан, суудан, өсүмдүктөн, бактарактан түптөлгөн го мисалга. Могу мамлекет эмнеден түптөлгөн? Улуттардан түптөлгөн. Дегендей эле, аалам эмнеден түптөлүптүр? Жерде жашап өткөн эле адамдардын рухунан түптөлүптүр. Ушулардын аты инопланетан арбай, периште дегендей эле, жерде жашап өткөн адамдын жаны ааламга кетип, тону өлгөндө ал арбака айланып, андан ары өсүп, жаннат дүйнө дегенге барып, анан ушул 7 катар аалам аталып атат. Эки дүйнөнү ушул о дүйнө менен көзгө көрүнгөн бул дүйнөнү адам түшүнбөйүн жаңы доордо жашай албайт. Аллах деген сөз ааламдагылар ак. Кайра бул ак деген жерде булактан чыккан суу таза болуп атпайбы? Бул ак началасы. Жерде булак. Анысы кандай? Бул дүйнө көрүнгөн, булак окшош. Көрүнгөн дүйнө, анан көмүскө дүйнө. Көмүскө дүйнө ошол караңгы дүйнө, орусча айтканда. На том мире дегендей, на том свете дегендей, другом мире дегендей. Мында болсо мире дегендей, в этом мире дегендей. Ошондуктан адам чындыкты табыш үчүн ушул о дүйнөнү табыш керек. Ошондо эненин курсагына жан асмандан келет, ааламдан келет. Жан. Анан баланын жүрөгү согуп, пайда болуп, төрөлгөндө тону калды ошо больницада. Бир нерсе жаралды. Жандан тан жаралды. Наристе, периште жаралды. 7 катар ааламдагыдай балада өспүрүм болуп, анан баягы 12 мүчөсү чыгып, анан өйдөлөп, ата болуп, эне болуп, чоң эне, чоң ата болуп, бул дүйнөдө кызматын кылып бүткөндө, о дүйнөгө жаны кызматка кайра кетти. Кайра эле төрөлгөндө тону өлгөндөй, тону жараксыз болгондой, ааламга кеткенде тону жараксыз болуп, жерге көмүлдү, таны. Ошондуктан жанагы кийген тонду деле кыргыз бекер атап атыптыр да. Тонуңду кийип ал кышында. Кийип алып атпайбы? Же ошол эненин курсагында тон пайда болуп атпайбы? Мындайча айтканда, матка кошо түшүп калган жок да. Бир тон пайда болуп атат да. Өзүнчө ошол курсакта. Бул дүйнөгө келгенде да бир тон пайда болуп атат, тело пайда болуп атат. Ошондуктан жаның ааламдан келди, ааламга кетет. Жерде булак ак болсо, чындык ак ушул 7 катар ааламда. Ошон үчүн ааламга карап жашаган адам адашпайт. Ааламды түшүнгөн адам бул дүйнөдө арбайлык сыпат, кем болгондо адамдык сыпат болот. Калыс болот, кайтпас болот.
улуу болот, чынчыл болот, тегиз болот, ыйык болот. Бул ааламды түшүнбөгөн адам жер жашоосунда жашайт, байлык, бийлик, өсүмчүлдүк, көр албастык, ичи тарлык, анткени бирөөнү баалабайт. Ааламдан адам бул дүйнөгө кызматка жараткан адамзат. Кудай. Анан улуулук сыпатын жоготту, байлык сыпатын, адамдык сыпатын, анан иньянга түшүп, жаман жакшылашып калганда, аял эркекке бөлүнүп, бай бийге бөлүнүп калган кезде, анан Кудай келди жерге. Bir tondu giydi. Арбайлар келди. Азыр тондорду кийип атат, тандарды кийип атат. Буга далил ата жолунда ошо кыргыз жергесинен чыкты, казакта чыкты. Ага деле 25-23 жылдын жүсү болуп калды. Аккуу дегенди, Шуңкар дегендерди кийет, эми аттары ошондой. Атап коет да ошондой. Ата жолу деген жол өзү. Арбак кийет, аталар. Анан багыт берет, танды кийип сүйлөйт. Диагнозун айтат, оору жериңди айтат, кемчилигиңди айтат, келечегиңди айтат, тилдейт, агартат, нурдантат дегендей. Кайра чыгып кетип калат. Демек, арбак тирүү, арбай тирүү, ушуну эстен чыгарба. Арбай бар. Арбай бар, ал жан экен, адамды киеткен. Кудай да бар. Ал жалгыз. Ал чоң жан, чоң аалам дегендей. Анан ушул карасаңыз мына. Жерде жашап өткөн адамдын жаны өлөөрдө сурак болот. Көргө барып сурак кылат деген сурак болот. Анан мындай ааламды түшүнбөй эле жердеги көз караш менен жашаган аалымдарбы ошо чечмелегенде ушундай чечмелеп коюшкан диндерде. Көргө барганда сурак кылат. Анан тур дейт. Анан Аллагың ким, анан пайгамбарың ким, анан диниң кайсы дейт деген. Андай суроо болбойт. Ал көрдө курт бар. Көр деген көрдүйнө ал, көрдүйнө. Ылый түшүп кетти. Көр караңгы. Көрпенде болуп калган ошол ааламды, чындыкты көрө албай, ошо көрпенде болуп эле көзгө көрүнгөндү көрүп калганда ошон үчүн көр аталат. Тиякта ошол эле. Эчтегени да көрбөйт. Ал көрдүйнө караңгыга түшүп кетти, ылдыйлап кетти, тон. Жаны асманга учуп кетти. Ошондуктан адам өлгөндөн кийин бейишке барат деген сөз деле жан асманга барганда бейишке барат. Эмнеге дегенде жер жашоосунан кутулат. Карыз, кайгы, капа, көр жашоодон кутулат. Көр түйшүктөн кутулат. Көр асабынан кутулат. Мына жөн бир асап тартып атат да жерде. Тосок жашоо деген асап. Мына тосок жашоо ушу жер жашоосу. Тосокко өлгөндөн кайра келет деген ооба. Ажалдан суроо болот. Жана телеостон калганда, ооруп калганда, анда мындай деген суроо болот. Ажал буйруп, Теңир буйруп, ажал келди. Адам менен. Куттуу пендем угуптур. Мен жана алгыч дейт. Асманда күчтөр келип. Мен жана алгыч. Жаныңды алып бийик дүйнөгө кеткени келдим. Таныңды тазалап табиятка бекиткени келдим. Жан дүйнө сандыгын ачып бер. Эмнең даяр, эмнең кем, келеми сынашалы. Дейт дагы биринчи суроо. Адам экендиги кантип мага баяндайсың мына? Адамсыңбы же көрүсүңбү деген. Мисалга менден ошо илим алгандар баяндай алат. Биз Ак-Карадан чыктык.
Biz adam sıfat, arbay sıfatqa jеттик. Ааламды түшүнүп, могу ааламды түшүнүп, ошол ролду аткарып, элди улуулукка үндөп атабыз. Арбайлык сыпатка жетип, жалган айткан жокпуз. Жаман айткан жокпуз, ушак айткан жокпуз. Чындык үчүн күйдүк. Арбайлар түштөн, көрүнүштөн улуулукка чыкырса биз оозубуз менен техника аркылуу, китеп аркылуу чыкырдык деп мисалга. Экинчи суроо, пенделерди кечирдиңби? Ооба. Жаман адам жок, жан дүйнөсү жарда адам бар. Пенде деле эмес, булар өзү пендеге айланып алган. Баары эле ошо асмандан келген, демек периште. Бул периште да, улуу да. Өзүн тааныбай атпайбы? Түшүнүгүнө жараша түш көрөсүң дегендей, түшүнүгүнө жараша түйшүк тартып атпайбы? Ооба, кечирди. Улуу адам деле кечирип коет да баланы. Үчүнчү суроо, ак каранысынын оозун сездиңби? Ооба, ак каранысынын оозу мени бышырды, өстүрдү, өзүмдү таанытты ким экенимди. Кызматымды кылдыртты. Бул ак дегенде бул дүйнө жалган экенин түшүндүм. Ал дүйнө ак экенин түшүндүм дегендей эле. Мына 4-үнчү суроо. Түшүң менен түгөтө иштедиңби? Түшүм менен эмес, керек болсо илимдерди алып, ушуну түшүнүп, сиңирип, өзүм өлбөстүккө өтүп, жаратуучулугумду иштетип, улуу болуп, майдаланбай, пенделерге теңелбей, бай бийликке деңгээлимди түшүрбөй, өзүмдү ак сезип, түшүм менен дагы аян кабар, шарт, салт менен иштештим, чечмеледим, калыптандым. 4-үнчү суроо. Балдарың эки дүйнө орун окуттуңбу? Ооба, мен ушуну түшүнгөндөн кийин балдарым эле эмес, мен элдерге окуттум, адамзатка окуттум. 5-чи касиетиңди тутумдуңбу? Ооба, менин касиетим бул периштемин мен. Мен улуумун, мен улуу дүйнөдөн келгем, мен пенде эмесмин. Тутундум. Ошондой сыпатта жүрөм. Могу дүйнө ааламга жараксы экен элге жарыяладыңбы? Ооба, жарыяладым. Күндө жарыялап атам. Теледен чыгып жарыяладым. Ошол суроолордон дагы 20 суроо бар. Өткөндө анан же өтпөгөндө Теңир буйруган ажал келип анан айтып атат. Куттуу пендем. Куран окуп, тилек айтып, жарата албаганың сездиңби? Берчи Алла деген эч пайда жок. Аны үчүн аткарыш керек. Сени Алла ошон үчүн жараткан. Өстүр элди, кутул элди, куткар элди. Эмнеге ошо пайгамбарлар кызматын кылып кеткен? Жаңы доордун талабын жеткир. Эскичиликтен чыгар. Эволюцияга өткөр. Жаңы цивилизацияны жарыяла. Аалам эмне айткысы келсе, сен ошону айт. Ошол сыяктуу 20 суроодон өтөсүңбү, өтпөйсүңбү, ал өзүңдүн мына. Азыр эмне керек экен? Азыр жердеги байлыктын кереги эмес, азыр жан дүйнөнүн байлыгы керек. Жан дүйнөң канчалык бай болсо, сен ошончолук энергиялуу, касиеттүү, улуулук сыпат болот. Ошондо сен канчалык агарсаң, бул күчтөр келип сени киет. Анан ажалдан суроо кылат. Макулук адам, кайра жаралууга таштадың кадам? Өзүңдү кордобо, өзөгүңдү кооздо. Эмики жолукканга чейин ошо өзөгүңдү коосту деп. Аргасы салам жаныңды, кайра жаралууга таштадың кадам. Көкүрөгүмө толбоду сенин жообуң деп туруп анан ушул жерден эле кайра жанын ааламга көтөрбөй, кайра жерге таштап коет, кайра эле бир алейди кийип, жаралып, анан кайра тозок жашоону баштайт. Ыңаалап ыйлап.
жерде тозокко тартып, тозок түйшүк тартып, тозок деген ушул жерде. Тозок оту 90 жыл кыйналып кысталып жашап атасың, жарым жанды болуп жашап атасың, бирөөнө кууратып жашап атасың, чиритип жашап атасың. Ошондуктан ааламды таанымайын, силер өзүңөр ааламга көтөрүлө албайсыңар. Жаңы доордун талабы адам аалам кылып эле өзүн окшоштуруп эле жараткан. Азыр кайра келди дагы Кудай арстан алайды кийди дагы, анан шартын окуп ылгап атат. Мына дүйнөдөгү байлар жоюлуп атат, бай мамлекеттер жоюлуп атат, кыйындар жоюлуп атат. Ойлонуп чыккан техникалар, медициналар, саясат иштебей калды. Бир гана ошол жаңы Кудай арстан алайдын, чоң ааламдын гана мыйзамы иштеп баштады. Айткан сөзү закон болуп баштады. Кана вирусту токтоткону, кана куюнду токтоткону, булутту токтоткону. Көрсө жер жалгандашып кеткен. Ааламга жараксыз. Эми ушу арбайлар келип азыр адамды кийет. Ошондо арбайлык сыпатка, инопланетандык сыпатка адам өтүш керек дегендей, өтө алабы деп ойлонсоңуз, аалам өзү эмнеден куралыптыр? Жерде жашап өткөн эле адамдардын рухунан, жанынан куралган, энергиясынан куралган. Тону жерде калган, жан асманга кеткен. Буга далил. Атадан бата чыкты дегенде кимден? Манас атадан, Байтегенеден, Каникей энеден, ушундай Асангай атадан дегендей, Олия, Көсөм, Чечендерден, баатырлардан чыгат. Эмнеге андай экен десең, жерде алар ааламдык кызматын аткарды. Чындык үчүн согушту, чындык үчүн чабышты, чындык үчүн керек болсо өлдү. Анан асманга жаны кетти. Бул жерде болсо эптеп дөпүрестердин жаны ылдый кетти. Малга, бадалга, бакка, итке, битке. Ошон үчүн 7 катар аалам бар, 7 катар жер бар дегендей жерге түшүп кетти. Табиатка түшүп кетти. Акыры күйдү гүлү болду. Жерде жашап өткөн ошо баатырлардын, чынчылдардын, улуулукка үндөгөндөрдүн жаны мына ааламга барыптыр дагы. Жерде жашап өткөн, эптеп жашап өткөн арбайга айланып кетсе, периштеге, бийик деңгээлге өтүп кетсе, анан ушулар келип анан адам боло албайбы? Киет да киет жанды. Мисалга Эргешбай ата дегенди көрдүк көзүм менен. Жештебөйгө алып бардым эле. Жештебөйдөн ошол бир сырын ачып бериңизчи деп эле жолу чогуу чыгып калды. Бул жерге келип көрө эле келем деп эле кыйшайып жыгылып калды. Кармайын деп үлгүрбөй калдым. Булакка кулап кете берсем жок. Жээгине жатып калдым. Ошентип үлгүрөп анан бир 3-5 мүнөттө туруп эле жазып калат экен. Көрсө анын телосун ошол жерден эле мазар ээлерин деле арбай ошол киеткен дагы анан ошонун тарыхын берди. Чечте деге эртесин ташырап атып бардык. А жерде эле бир ташты кучактап жатып калды да туруп эле ошол жердин тарыхын жазды. Ошол сыяктуу көрдүңүзбү? Адамдын жаны асманга барып атканын, асмандагы жан келип туруп таанды кие калат. Азыр могу эскичене ошол аял эркек көзгө көрүнгөн жашоо менен ким жашай берсе, күнүгө кырсык, өлүм, кайгы, капа, кыскасы 7 катар жерге түшүп кетет. Ооруйт, өйдө көтөрүлбөйт. Кимде ким туура түшүнүп, өзүн өзү тарбиялап, улуулук сыпатка өтүп, ааламды таанып, жаңы Кудайды таанып, Кудай деген эмне экен, ада жерге келгенин, адамды кийгенин, арбайлар жерге келгенин түшүнсө эле, арбай өлбөйт, периште өлбөйт дегендей эле улуулук өтүп, ошо сыпатка өтүп, могу корпус мендей болуп ошо улуулуктун кызматын аткарып, ошо Кудаймын деп жарыя кылып чыккандай инопланетан периштелик деңгээлге жетип ошо кызматын аткарат. Мындан башка чындык жок азыр жашоодо. Мындан башка мыйзамда иштебейт. Ошон үчүн өсүп кутуласың, же өлүп кутуласың деген ушул. Анан пенсияңарды көбөйтүп коем. Анан депутаттар, президенттер убада берет да, анан светти 7 тыйын кылып коем. Анан коррупцияны жоюп коем. Анан көчөңөрдү асфальттап коем. Анан
Дагы эмне деген убадалар бар. Ак үйдө такыр мындай сокращение кылып коём. Ошолордун убадасын укканда күлкүң келет. Ай, андан эчтеке өзгөртпөйт. Көтөрсөң көтөрүп аткандырсың пенсияны же зарплатты. Ал өз чөнтөгүңдү көтөрүп аткан жоксуң да. Эгер өз чөнтөгүңдү көтөрүп атсаң да, ой, буну чөнтөгүндө мындай булактай болгон бир акча чыгып турат экен дейт элек. Же атаңдын байлыгынан көтөргөн жоксуң да. Значит, анын канчасын жеп алып, анын канчасын кичине көтөрүп коюп атасың, ким билет? Коррупцияны жеп, коррупцияны кара күч менен жей албайсың. Адамдын аң сезимин өстүргөн кезде ал коррупция мисалга азымага бир тыйындын кереги жок. Эгер байлыкка байланып калса адам, аны бул жаңдар кийбейт. Булар ак да, булар чындык да, чыны күчтөр да, булар кадимкидей эле аба, воздух, духов возит дегендей эле абада алар көрүп турат, угуп турат. Оюңду окуп турат керек болсочу. Ошон үчүн жөн эле баягы көзгө көрүнбөгөн мындай эле адамдардын астында өзүңдү сыпатың сактап тургандай эле, могу абанын астында, табият күчтөрүнүн астында сыпатың сактасаң, анан ошондо анан байлык деген бул энергия. Ой, мына ошол энергия кийген адамдар булут чылдырганда. Ал эмне кылган? Жаачы болгон. Ошолордун батасы иштеген. Ошол заман келди, азыр ааламдык заман келди. Ошон үчүн ааламдашуу деген ушул. Ааламдык түшүнүк өтпөсө, мына азыр кризисте. Медицинаң эч жардам бербейт. Эч жардам бербейт. Мо медицина ошо нурга таасири тиеби? Жок. Азыр тан нурдана баштаган кезде кол күчү медицина алсыздык калат. Бир гана ошо доор мыйзамы сага даба болот, куткаруучу. Саясатчылардын жардамы тиеби? Жок. Саясатчылар элдин деңгээли ушунча түшкөндө ошонун арасынан дагы андан да деңгээлүү ылдый адамдар барып акча таратып, анан бир отурат. Ой, акча таратып, арбайлар келип акча таратпайт. Түшүнсөң, олардын сыпатын биринчи түшүнсөң, анан сен адам болосуң. Түшүнбөсөң, жүрсөң жүрө бер, бирок жаның кайда барат ушуну эстечи. Бай ата журту бар дегенде эле айылда төрөлсөң, эгер түшүңө айылың түшүңө кирсе, атаңдын үйү түшүңө кирсе, аалам болуп чечилет. Кайранан сөөгүн атамдын жаныма кой, ошол күмбөзгө алып бар дегенде эле сен айылдан кеттиң эле, Бишкекте жүрдүң эле, же Россиялап жүрдүң эле, груз 200 болуп келдиң да айылга алып барып койгондо эле сенин жаның асмандан келген асманга барат. Ошон үчүн Алла сурап калат, жанын сурап калат. Танын эмес, тондо эмне кеп? Тон деген бул аткаруучу. Баш иштебесе колубуттун азабы дегендей эле. Мында эмне күнөө? Мээң иштебесе мунун барып чабыла берет. Бул эчтекеге жоопкер эмес тон. Иштеги жан жоопкер. А жанды өстүрүүчү бул кайра тон. Оку, мээни берди, ойлон, көздү берди, көр, кулакты берди, ук, сөздү берди, сүйлөш. Ошентип жанды да, танды да сактап калуучу адам өзү. Анан ошо саясатчынын 2000 сомдон ал мындай өзүн бурмолоо. Адамзатты артка тартуу, алаксытуу. Мейли бул материалдык мирдир. Алдаса алдап турар. А бирок могу күчтөрдү алдай албайт да. Бул бир күнү ойнотуп алдап баратсаң, майли деп алданымыш болуп барып ары аңга салып коет. Ойнотуп барып туруп, эркелетип барып туруп. Ошондуктан бийлик жардам бербейт. Дин жардам бербейт, кайсы түрүн болсун. Алла бечи. Ыйланып сура өтүп атат да. Бир ким деген Расул Маматкулов, бир ырчы бар го. Ошо ла илля Мухаммед алла сүлләлә айыргасыктан мурдубузду тегиздиң Алла деп тетиге коронавирустун убагында ыр чыгарып. Ошондо Мыктыбек Арыстан деп ыйлап атат. Ушинтипчи, ошо клипти көрсөңөр.
Ага киши кандидатын койду. Мыктыбек Арстанбек. Эгер ошо президент болсо эле мектептеги балдар деп эле ыйлап отурса, кана ыйлап сураңгыла деп эле. Эртең душман келет эле, Алла сактай көрүшү душмандан деп эле отурса. Ошо сактайбай, деңгээлиң кайда, деңгээлиң? Адам өзү жаратат баарын. Жаманды да, жакшыны да адам өзү. Масын да, касын да, ууруну дагы, урушту дагы. Чеберди да, чоркокту дагы. Байды да, кедейди дагы. Адам өзү жаратат. Коомду да адам өзү жаратат. Ошондуктан ааламды жакшы түшүнмөйүнчө адам боло албайсыңар, арбай боло албайсыңар. Азыр ушул бойдон жашап өтө албайсыңар. Анткени могу күчтөр карасаң адамдын жаны арбайга айланып, арбайдын түзүлүшү ошо жерде жашап өткөн адамдардын рухунан туруп атат. Анын үстүндө Кудай туруп буларды башкарганда, булар адамзатты башкарып атат. Арбайлардын жашоого жаралуу максаты. Окуп берейин. Арбайлар жандос ааламга учуп, таны өлгөндөн кийин рухтар бийик аң сезимге ээ болот. Пендечилик жашоо рухтар үчүн өтө мажыруу могу жашоо. Алар үчүн өтө мажыруу аң сезимге ээ болгондуктан жан дүйнөлөрүн өстүрүү үчүн инсандарды ар дайым түштөн, көрүнүштөн мына улуу илимге, Кудайдын илимине, жаңы доорго чакырат. Рухтардын жердеги туушкандары эски жолдо болсо кырсыктырат. Кудай берген бактан, дөөлөттөн, ырыскыдан, жолунан кармайт. Арбайлар рухтар, ааламдык сыйкыр күчтөр. Ооба, туура эле. Бир Алланын менен буйругу менен болуп атат. А бирок бул буйрук бергенде аткаруучу күчтөр башка болуп атат да. Ошон үчүн не деген сенин ата тегиңдин арбагы түшүңө кирип атат. Куран окутуп койгончу, Куран окуткан мисалга сен атасың. Сен бирдеме айтсаң эле, текете кой эле, Куран окутуп кой эле кете берсе болбойт да, аткарбай эле. Ошондуктан арбайы жок дегендерчи жакшы болбойсуңар. Силер деңгээлиңер анда өтөлдөй болуп калат. Ата жолу дегенди издеп баргылачы. Ким ата жолунда жүрдү эле деп. Ошондон сура, же болбосо ошо бата чыгаргандарына жолугуп көрчү, мындай изилдеп жаша да жашоону. Таң каласың ошондочу, тобо дейсиң да. Аалам күчтөр ушундай мени көрүп турганына деп таң каласың. Ошо бир периште менин жамандыгым, жакшылыгымды жасап атат дегенде, мунун бүт кылган кылыгым билет турбайбы деп каласың. Демек мен түстө өлүшүм керек турбайбы? Мен жер жашоосунан аябай жаңылган турбайбы деп каласың. Президент деп айталы. Эгер президент түшкө кирсе, Кудайдын түшкө киргени болот. Мына президент. Бул болсо астында армиясы, милициясы, МВДсы, СМБсы бардай, булар дагы ошондой эле системада иштейт. Aalам да ошондой. Бирөөнө баш ийет. Эми булар эле баш ийген болсо, азыр эми жердик адамдар да баш ийет. Жаңы Кудайга. Арбайлар баш ийет, табият баш ийет, анан адамзат аргасы баш ийет. Бул эң чоң чындык эмне дегенде, мына ушу бүгүнкү мен айткан сөз. Эң чоң чындык сенсиң. Өзүңдү таанысаң. Жаның ааламдан келген, жерде кысматка эле келгениңди билсең. Чындык ошол. А чындык байлык эмес, бийлик эмес. Ичер сууң түгөгөндө ал байлык, бийлигиң чындык болсо сени сактап калат эле, сактабай. Сени сактачу мына могу аалам. Сен ошол адам арбай улуулук сыпатта жүрсөң, анда сен камалбайсың, урдалбайсың, жаманаттуу болбойсуң. Аалам астында акталасың, могу аалам астында. Анан адамзат астында акталасың. Чындык деген ошол да. Ооба, түйшүк тарт. Элдин түйшүгүн тарт. Улуулуктун түйшүгүн тарт. Тонду кармап туруу үчүн кичине питание кыл. Кичине кийим кийин. А эң башкысы кызматка келгенсиң. Анан арстан алай Кудайбы.
Кудайдан буйрулган Куданы деле сен байбы, кедейби, алжыганбы, жашпы, өсүңөн улуубу Куда деп кабыл алып атасың го. Күйөө баланы пайгамбар сыйлаптыр дегенде аргаң жок. Күйөө баланы балам деп кабыл алып атасың, келиниңди кызың деп кабыл алып атасың. Андан да жакын көрөсүң. Эгер улуу болсоң. Кайыптан буйрулду бул. Кайыптан буйрулган кайын журт деп жүгүнүп атасың, сыйлап атасың. Бул бир журтум деп атасың. Анан Кудайдан буйрулган о тонду кабыл албай, Кудай келип ушу кишини кийип алып, сүйүлөп өстүрүп атса кабыл албай анан. А сен кимсиң? Ошондуктан сен өзүңдү таанысаң, мени тез тааныйсың. Өзүңдү таанысаң ким экениңди, арбайды тез тааныйсың, заманды жеңил тааныйсың. Жок тааныбасаң, бул күчтөр сени жазалап кете берет. Ошон үчүн бул дүйнө жоголду, бүттү. Бул эски жашоодо эчтеке калбайт. Бир мыйзамы калбайт. Анткени писик, шишик, жара, арыздашуу, атаандашуу ушу менен гана бүтөт. Качан гана ошо жаңы Кудайын тааныйт, ааламын тааныйт, ошо жолго түшкөн кезде гана чындык болгон жерде тынчтык болуп, тынчтык болгон жерде өнүгүү болуп, жан дүйнө өсөт, адамдын таны өсөт, ошондо гана анан дүйнөгө үлгү болуп жол көрсөтөт.